sonunda çekaracı hizmetkarları karmağından giyip bizge gelgenden giyip biz buna bu yerde sen de atan etsin de şöpürlerini çoğulukkan o şu 5. günden başlayıp durup bizden güç strukturların barda gelişip tajik kollegalar menen o şu meseleni çeçeviz deyip buna bugün köçeni işte atalım. Anan canağı WhatsApp'a, sosyetlerge tarap ketpedi mi? 22 kişini tajikler barımtık alıptır, digin tuvaşıptır deyip bunun barda fake, bol boğan söz. Biz de canağı sizlerin oğullarınızdı üç oyu karmalgan. Kadir Oşayak'ta bizden spesuluşmaları bağırdığı sülüştü. Alardın bağırdığın canağında nizakonu presiçene granitse de karmaştır. Oşu oydan kadir cumhurlarda cürgüsü şotat. Anan bizden organların jetekçileri alarmaya çülüştü. Darışı perigorlarda cürgüzü otavuz. Bağırdığı mıyzam çekinde bolat. Anan sizler ben de sizleri kavul aldım. Özüm sizlerime çülüştüm. 5. günden beri. 5. günden beri. Oşun bağırdı gözüm öldü. Yemi bu birinci mesele. Men oblastın jetekçisi katarı sizlerge men pozisyama aytıp koydum bu mesele boyunca. Bugünkü günde bir yıl oldu. Mıyzam приграничный вопрос boyunca işte atat. Kim незаконный переход болса, же оша территорияда кармалса, бул административный нарушение деп алардын үстүнөн административный жазаларды кабыл алышат. Бул мыйзам биринчи Кыргызстанда кирген. Бир жыл мурун иштей баштады. Ошонун жанагы штрафтык санкциялары дагы чоңураак болот. Бизде тажик жарандарын кармаганда 220 000 сомдон 260 000 сомго чейин штраф сот аркылуу налажат. Ошо биздин отчеттор боюнча бир жылдын ичинде кармалган сумма штраф 7 миллион сом болду. Бул тажик жарандарына koyulgan штрафтар. Bugünkü günde, 11 жаран Тажикстанда берде бизде кармалып турушат жанагы эмелер боюнча незаконный переход и аларды жана контрабанды жумуштары менен деп иш жүргүзүлүп жатат. Эми бизден кийин Тажикстандагы мындай мыйзам кабыл алышкан. Аларда дагы ушундай эле зеркальный мындай мыйзам иштеп баштады. Бу бүгүнкү күнгө чейин ошондо 5 жаран кармалыптыр бизде. Ушундай штрафтарды да алардын да мойнуна ал жактан жазага жана штрафтык санкцияга жаза тартып атышат. Аларды дагы биз алар менен сүйлөшсөк, алар дагы бизге окшоп эле мыйзам чегинде иштеп атабыз дейт. Ошону мен сиздерге түшүндүрүп коём. Мына мыйзам менин колумда. Ошо бир жылдан бери ушул мыйзамдар иштеп атат. Бирок биздики бүгүнкү күндө чек ара маселелерин чечебиз деп мамлекеттик комиссия мына жакындан баштап иштей баштайт. Делимитация, демаркация боюнча. Биз ошого чейин мурунку практиканы көрдүк да, кармап атканда ушундай ситуациялар болуп туруп, кармаганда жана адашып кеткендер боюнча контрабандисттер эмес, именно адашып кеткен боюнча анан жанагы оюнда жок мал сатып алам деп барып кармап калгандарды мындай эле чыгарып алган моменттер көбүрөөк болуптур. Сүйлөшүү жолдору менен. А бирок жанагындай регистрациядан өтүп сот аркылуу болуп калгандарды мыйзам бузуу деп алар дагы андай жол бербей атабыз дейт. Ошону мен силерге түшүндүрүп кетип атам. Азыркы факт боюнча жанагы 3 биздин атуу кармалып атат деп атпайбы? Алардын баардыгы бүгүнкү күндө именно процессуальное оформление болуп калыптыр.
Ошон үчүн мен азыр бияктан биздин представительди, анан органдын представители ата-энелер менен ошол жака азыр бир сүйлөшүү жолу менен аяка барып келесиздер. Барып көрүп келесиздер. Аларды эч ким кыйнаган жок, сабаган жок. Бардыгы эле нормально. Бирок силер өзүңөр барып көрүп келесиздер. Мен ошону азыр организовать этип атабыз. Барып келе. И дальше мына биз азыр мини чогулуш кылдык күч структуралар менен. Биз дагы колдон келген мыйзам чегинде жардамды берели деп азыр аракет кылып атабыз. Бул ушул маселе боюнча мына ата-энелер да берди отурат. Эми мен сиздерден баарынан сурам кетем, азыр мына телевидение дагы бардыгы тартып атат бизди. Биздин позиция кыргызстандыкы мындай болуш керек да, биз мыйзамды өзүбүз бузбашыбыз керек. Анан жанагы 22 кыргызстандыкты барымтага алыптыр, заложник деген сөздөрдөн алыс бололу. Андай эме жок. Эч ким 22 биздин жаранды заложник алган эмес. Андай факт вообще жок. Анан митингке чыгабыз. Бул нерселер митинг менен чечилбейт. Ошон үчүн биз азыр акимдин уровунда, күч структураларынын жетекчилердин уровунда и биз областтын жетекчилигинин уровунда сүйлөшүүлөрдү ынтымакка, мыйзамдуулукка чакырып жакшы иштейли деп атабыз. Анан приграничный торговлялар боюнча баардыгын дагы бир жөнгө салалы деп атабыз. Ошон үчүн бизде бүгүнкү күндө президент, премьер-министр, башкалар болуп туруп, особый статус бизге берип туруп, ушулардын баарын бир жөнгө салалы деп атабыз, элди кыйнабай. Сербитке чыдап тургула, анан эмелерин көрөсүздөр. Вот, ошол үчүн биз бияка келип, силерге жардам берип, элге жардам берип иштейли деп келдик кызматка. Колдон келген жардамды элге беребиз. И адилеттүү чечебиз. И жана биздин коллегалар менен жакшы взаимоотношение кылалы. Анан жана кээ бирлер бар, күчкө күч дегенде мындай деген болбойт. Биз кылымдар менен жакшы жашап келген элбиз. Тээк Кокон хандыгынан бери СССР убагында да жакшы жашадык. Мен бул жерде 98 жылы казыркы спецслужба ГКМБны башкарып жүргөндө Ош областы болчу да, Баткен областы жок болчу. Ошондо биздин взаимоотношениялар баардыгы аябай жакшы болчу, бирок азыркы мен карасам чын эле взаимоотношениялар бирке напряженный болуп калыптыр. Ошонун баарын түзөп элди бирибиздин элдерибизди кыйнабагандай болот. Бирок делимитация, демаркация маселелери системдүү жумушка түшөт. Жакында өзүңөр көрдүңөр, ошонун төрагасы ГКМБнын погранслужбанын чоңу бул генерал Ташиев келип өзү выступать этип айтып кетти. Биздин позиция ошондой.